Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир тууган. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болгон болсун. Азирети Анастын айтуусуна караганда, Аллахтын элчиси күндөрдүн биринде бир оорулуу адамга зыяраттап барды. Абалын көрүп, боору ооруп кетти. Оорулууга суроо салды: «Алладан бир нерсе тилеген учуруң болду беле?» «Ооба, болгон. О Жараткан, акыретте бере турган жазаңды алдын ала бул дүйнөдө эле бер деп дуба кылчумун», — деди. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам: «Аллах Таала аруу, буга сенин күчүң жетпейт. Андыктан роббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. О Жараткан, бизге бул дүйнөдө да, акыретте да жакшылыгыңды бер, тозок азабынан сактай көр деп дуба кылсаң болбойт беле?» — деп кейиди. Бейтап пенде пайгамбарыбыз үйрөткөн дубаны айтып, Жараткандан жакшылык тилеп олтуруп, акырында шыпа тапты.